Мына ушул сумкаңызда 3 200 000 акчаңыз болсо, сиз мына ушул жерде беймарал элдерге окшоп жашасаңыз болот. Биз азыр Ош шаарына караштуу Кызыл Байрак айылында турабыз. Жалпысы мына ушул жер 5 соток чек, узуну 20, туурасы 20 квадрат болуп жайгашкан. Анан фундаменти 3 бөлмөлүү. Фундаменттин узунуна келе турган болсок, 11 метр, туурасы 8 метр экен. Достор, бийиктиги 2,5 метр кылып, өзүм жашайм деп ушул жерге ушул фундаментти куйган экен, бирок шартка байланыштуу азыр сатып атат экен, туугандар. Анан кийин бул чекти алган болсоңуздар, сиздерге бонуска мына жерге бир хаво, мына ушул щебень дагы сиздерге кошулуп берилет экен. Жакшы жерлер турган болсо, күн батыш тарабында, үйдүн арт жагында биринчи линия ушул жол өткөн экен. Фундаменттин арткы бетинде турабыз, туугандар. Негизи 5 сотик чек по плану салган болсоңуз, мына ушундай аябай чоң болот. Бул жерге суу келген, свет келген, документтери тактанан үй куруп жашаганга болот. Мына ушул жерде элдердин баардыгы жашап атышат. Эми, туугандар, мына шлангини көрүп атасыздар, мына ушул шлангидан сразу тартасыз да, мына үйүңүзгө сууну алып кете берсеңиз болот. Жаңы салып жаткан мектеп менен балдар бакчасынан, туугандар, туура жүрсөңүздөр, 3 мүнөттө жетип барасыздар. Баарыбыз эле билген Шишкебен айылы, туугандар, мына ушул асфальт менен түз эле бир 15 мүнөт жүргөн болсоңуз, сатылып жаткан жерге туш болосуздар. Охо Кеч каналына катталабыз, видеону жакын достор менен бөлүшүп коебуз.